Достор, сиздер менен мен, Дариха Асанова. Жаңы без вложения airdrop боюнча сиздерди тааныштырып кетейин. Бул жерде эгерде биринчи бул сайтты көчүрүп алышыбыз керек экен. Эгерде iPhone болсо, бул жерди басып, Android болсо, бул жерди басып көчүрүп алсак болот. Эгерде бул жерди басканда көчүрүлбөсө, мына бул жерди басабыз, анан бул жерди басабыз, үстүн күтүп турабыз. Бул жерди басып, открыть ты басабыз, установить ти басабыз. Бул жерде жаңы токенди алып койсок болот экен. Анан бул жерди басабыз. Эми бул жерден өзүбүздүн тилди, өзүбүзгө жакыныраак тилди тандап алсак болот экен. Биз бул жерде орус тили жок экен, ошон үчүн англис тилин гана тандайбыз дагы, confirm ду басабыз. Бул жерде сөзсүз копировать этип коюшуңуздар керек. Бул жерге пароль коебуз, бул жерге ошол паролду кайталап жазып, бул жерди басабыз, анан бул жерди басабыз. Мына, достор, регистрация болуп алдык. Эми бул жерге мен описанияда код коем, ошол кодду басып, жазып, анан confirm ду бассаңыздар, бекер бул коинди алсаңыздар болот. Мына, достор, регистрация болуп алдык, регистрация болуп алдык. Бул жерди басып, майнить этет экен. Ар 2 мүнөт сайын ушул жерди басып, бул токенди алып турсак болот экен. Азыр бизде бул токен 0,1. Убактыңыздар болсо, унутпай алып турсаңыздар болот. Анан кошумча бул жерде чейн деген жерди басып, бул жерден ссылка ңыздарды алсаңыздар болот. Мынакей, бул жерде жазылып турат, бул жер сиздердин ссылка ңыздар. Азыркы убакта акция башталыптыр. Эгерде адам чакырсаңыздар, ар үч адамга 2 трондон алып турсаңыздар болот экен. Ошондо алты адам чакырсаңыздар, төрт трон, ушинтип тогуз адам чакырсаңыздар, алты трон, ушинтип трон алып турсаңыздар болот экен. Бул алты линия менен төлөп берет экен, рефералдан аябай жакшы түшөт экен. Ушул реферальный ссылка аркылуу дагы иштеп көрсөңүздөр болот. Андан тышкары, бул жакта эч кандай риск жок, достор. Бул жакта бул жаңы поколение боюнча, бул атайын бул токен игра ойногондор боюнча түзүлүптүр. Азыр бизде бул жерде 16 секунд калды. Азыр 16 секундтан кийин дагы бул жерди басып, кошумча бул кака коинин алсак болот. Мына, достор, азыр 2 мүнөт болду, дагы бул жерди басып алабыз. Эгерде бул кака коин жакшы иштейм десеңиздер, бат баттан ар 2 мүнөт сайын бул жерди басып турсаңыздар болот. Азыр бул жерди басып көрөлү. Бул жерди басканда биз Телеграм каналына кирет экенбиз. Менде берки Телеграм жок, мен Телеграм Плюс колдоном, ошон үчүн кирбей атат. Телеграмдан обычный Телеграмды көчүр деп. Мен бул чаттардын баардыгынын ссылка сын описания га таштап коем, ошол ссылка аркылуу кирсеңиздер болот. Мына, достор, бунун Телеграм каналында 10 000ден ашык адам бар экен, активный экен баардыгы. Ушул жака активный болуп, ушундай коддорду жөнөтүп турат экен. Анан могу закрепленный ын карап, ушул жактан дагы толук маалымат алсаңыздар болот. Мына, бул жерде айтып жатат, которсок, жаңы акция башталыптыр. Ар бир үч адам чакырган сайын сиздер 2 трондон, трон монетасын жыйып алсаңыздар болот экен. Бул жерди басып, Телеграмына кирсеңиздер, бул жерди басып, Твиттерине кирип, подписаться болуп, бул сайт жөнүндө жаңы маалыматтарды алып турсаңыздар болот. Азыркы убакта бул сайтка 51 608 адам катталыптыр. Ошол жөнүндө маалымат берип атат. Ар бир эки коинду алыш үчүн сиздер мынакей бул жерди басышыңыздар керек экен адам каттагандан кийин. Анан үч адамдан кийин могу резерв деген жерди бассак, бизге коин берет экен. Андан тышкары, бул жерди басып, кошумча доллар иштесеңиздер болот экен. Бунда дагы виптер бар экен, бирок буну сөзсүз жасасаңыздар да болот, жасабай эле койсоңуздар да болот. Бул жерде айтып жатат, эгерде 5 доллар салып койсоңуздар, сиздерге 3 ровенден акча түшөт экен. Эгерде 10 адам 10 доллар салсаңыздар, 6 ровенден акча түшөт экен. Акча салыш үчүн wallet деген жерди кирип, трон боюнча дагы акча салсаңыздар болот экен и USDT боюнча акча салсаңыздар болот экен. Бул адрести копировать этип алып, ушул адреске акча которуп, акча салсак болот экен. Бул жерди басып, бул сайт жөнүндө толук маалыматты которуп алып, билип чыксаңыздар болот. Бул жерде бул эмне болгон сайт, ошол жөнүндө бул жакта маалыматтар берилген, документтери боюнча окуп чыксаңыздар болот. Андан тышкары, чаты да бар экен, чатынын да ссылка сы описанияда болот. Бул жерди басып, чатынан дагы маалыматтарды алсаңыздар болот. Жалпысынан сайт ушундай экен. Бул жерде жанагы акча салбай эле иштесеңиздер деле болот. Бул коин азырынча биржага чыга элек. Биржага чыккандан кийин дагы маалымат болсо, мен чыгарам. Бул жерден басып, реферал чакырып, кошумча ар үч адамга 2 трондон иштесеңиздер болот. Анан бул жеринде каканы. Эки жолу, ар бир саатта эки жолу, жанагы 2 мүнөт сайын алганга болот экен. Азыр мына 50 мүнөттөн кийин дагы 0,2 кака алганга, кака коинин алганга уруксат берет экен. Мен деле бул сайтка бүгүн эле катталдым. Дагы жаңы маалыматтар болсо чыгарам. Бул коин кайсы биржага чыгат же ушунун ичинде эле сатылабы, ошол боюнча маалыматтар болсо, мен сиздерге биринчилерден болуп видеосун тартып, акчасын чыгарып көрсөтүп бергенге аракет кылам. Баарыңыздарга ийгилик! Без вложения иштеп көрүңүздөр, эч кандай акча салбай эле иштесеңиздер болот бул жакта. Баарыңыздарга ийгилик!